Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабары» YouTube каналынын катталуучулары, алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер, амансыздарбы, кандайсыздар, жакшы эс алып турдуңуздарбы? Бүгүн адаттагыдай өз жумушубузду баштадык. Азыр ушул жол жээгиндеги унааларды көрсөтүүнү улантып жатабыз. Бүгүн 23 октябрь 2021 жыл. Кечеги күтүлбөгөн кар жаагандан эртеси биз үчүн Жаратканыбыз күндү ачык кылып койду. Мына, күн дагы ачык, биз болсо ошол жолдун жээгиндеги аралаш унааларды көрсөтүүнү улантып. Сөздү кыскартайын, көрсөтүүнү баштайын. Бул жерде Армениядан дагы Одиссей келиптир. Ошол Одиссейди дагы азыр мен көрсөтүп кетем. Бул жерде аралаш болот. Видеону 10 мүнөт бою биз менен чогуу көрүп турасыздар. Биринчи ушул Армениядан келген Honda Одиссейден баштайын. 2002 жылкы, объему 2,3, простой эле мотор экен. Армениядан келгендигин эске алып коюңуздар. Дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Пробег 257 000 километр жүргөн, краскасы өзүнүкү, мотор коробкасы жакшы дейт. Баасы 4,5 миң доллар. Номери 505 21 15 15 деген номерде. Азыр ушул Одиссейдин салонуна кошо тартып кетели. Азыр пока бул жердеги мониторун алып коюптур, калган жактары бар. Бүт дөңгөлөктөрү жакшы, кышка даяр, жакшы абалда. Бул жакта болсо үч объемдо Honda Odyssey, 2002 жылкы, 2,3 экен, обычный эле мотор экен, 4800 доллар, газ, бензин. Ушул номерлерге байланышка чыгасыздар. Бул дагы дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Бир аз Одиссейлер көбүрөөк экен, ошол Одиссейлерди дагы көбүрөөк тартып кетебиз. Бул чыгарышта биздин катталуучуларыбыздан Одиссей алам дегендер болсо, көбүрөөк көңүл бурасыздар. Бул бир эле номерин калтырып коюптур, 507 97 72 77 деген номерде. Дагы бир кара түстүү жакшы абалда Одиссейге келдик. 2003 жылкы, 2,3, газ, бензин, 170 000 километр жүргөн, баасы 5800 доллар. Үстүндө өзүңүздөр көрүп тургандай багажник дагы бар. Сизге ака, ээси каякта экен мунун? Ээси сиз эмеспи, ака? Ээси жок экен. Азыр эшикти, салонуна көрөлүм дегенде жок болуп атат. Задний камерасы бар экен. Состояниясы ушундай. Биз эми бул жактагы унааларды көрсөтүп уланталы. Subaru Forester автоунаасы, 2000 жылы чыккан, объем 2, коробкасы автомат, турбинасы бар экен. Баасы 4000 доллар. Номери 502 84 84 25 деген номерде. Бул жакта Golf 3, 93, 1,8 моно. 93 жылкы, 1,8 моно. Баасы 150 000 сом. Номери 559 50 50 08 деген номерде. Азыр кардалар көрүп жаткан учур экен. Пробег 274 000 километр жүргөн. Үстүндө люк бар. Бул жакта Toyota Vista 3 объемда 6 цилиндр автоунаасы соода болуп жатыптыр. Азыр муну дагы көрүп коелу. Объем 1,8би, кайсы бул? 1,8. 1,8би? 180 000 сом. Номери 502 102 190 дейт. 1,8 экен, мен адашып айтып отурмун. 1,8. Бул жакта D4 мотор, Toyota Avensis универсал, көк түстө. 2002 жылкы, механика, баасы келишимдүү дейт. Азыр ээсинен сурайбыз, номерин жазып алыңыздар. Ээси үстүндө отурат. Баасы канча болуп атат? Баасы 250 000 сом. Passat универсал. Жылы 89 жылкы. 1.8 механика, 120 000 сом. Номери 502 87 88 08 деген номерде. Анын жанында жакшы абалда кызыл түстө Audi 80 B4 автоунаасы чыгыптыр, бирок эчтеке кагазы жок, бир эле номерин калтырып коюптур. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. А биякта кагазы бар экен. Бир аз шашылышта көрбөй калыптырбыз, кагазы бар. 92-жылкы, эки объем, механика. Только айдаш керек деп. Мотору жакшы, 200 000 сом. Номери үстүндө ушундай багажникти коюп коюптур. Бул жакта средний база пассажирский Спринтер дагы чыгыптыр. Азыр эси ичинде эс алып атат. Тоскоол кылбай эле сыртынан тартып кетели. 406 000 километр жүргөн, жылы 2002, механика. Грузо пассажир дейт. Бул грузо пассажир экен. 7400 доллар. Номери 0776 412 312. Грузо пассажир. Салондан көрөлү. Грузо пассажир болот экен да. Бул сомго канча болот эми болчу? Сүйлөшөбүз. Баасыны сүйлөшөбүз, договорный турда. Номерге чалыңыздар, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен бияктагы унааларды көрсөтүп улантайын. Мына четтеги ак түстөгү Mercedes Сечка жакшы абалда экен. Жылы 94, 1.8, коробкасы автомат, 377 000 километр жүргөн. Обмен варианттар бар экен, 220 000 сом. Номери 0704 50 34 34 деп. Кандай варианттар бар экен буга? Матиз автомат болсо. Матиз 2 автомат, а? Или газ автомат. Обмен только Матизге бар экен. Ушул номерге чаласыздар, 704 50 34 34 деген номерге. 94-жылкы, 1.8. Анын жанында оң рулдуу японец кара түстөгү Honda Accord автоунаасы азыр кардалар келип көрүп айдап жаткан учур экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, отуруштары кара түстө кожа. Пробег 155 000 километр жүрүптүр. Жылы кайсы болуп калды? 2004 экен, э? 2004, эки объем, автомат. 155 000 километр. Баасы 5,5 миң доллар. Номери 507 39 89 96 деген номерде. Анын жанында кийинки автоунаабыз Honda Civic. Бунун баасы жок экен. Бул жакта Nexa 2 сары түстө. 2010-жылкы, 1.5 простой мотор, механика, 170 000 сом. Номери 704 46 10 70. 46 10 70. Honda CR-V, японец, оң рулдуу, 96-жылкы, эки объем, 326 000 километр жүргөн, баасы 4200 доллар. Ушул номерлерге байланышка чыгасыздар. Бу жакта Toyota Vitz автоунаасы кагазы жок экен. Андан кийинки бул жерде Honda Step 99-жылкы, эки объем, автомат, 4500 доллар. Номери 707 23 24 84 деген номерде турат. Mazda Demio'nun сол рулу кара түстө. 2003, 1.3 механика, 3500 доллар. Номери 704 01 80 83 деген номерде. Азыр ушул Мазданын боло турган баасын сурап көрөлүчү, канчага берет. Бул болуш канча болот? 3200. 3200. 3200 доллар. Бул жерде Matiz 1 дагы бар экен. Көрсөтүп коелу. 98-жылкы, 08 механика. Номери 0700 02 09 63 деген номерде. Баасыны чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Договорный деп жазып коюптур. Бул жерде Toyota Sienna автоунаасы кыргыз номерге учетко коюлган, срочно, тез арада сатылыш керек дейт. Түсү ак түстө, 2007 жылкы, 3,5, расход 9,13. Срочно азыр байланыш номерин ээсинен алабыз. Баасы канча болуп атат, ака? 13,5? 12,5. 12,5. Клиенттер кайсы номерге чалыш керек сиздерге? 709 73 37 73. Дагы бир жолу айтып коесуз. 709 73 37 73. Срочно болгондо канчага берип саласыздар? 11,5. 11,5га, 11 500 долларга берип салабыз дейт. Мен эми азыр жолдун аркы бетинде дагы унаалар көп, азыр ошол жака барып өтөйүн. Бизден алыстабай туруңуздар, арзан унааларды көрсөтүүнү дагы деле улантабыз. Азыр мына жерлерде бир аз ылай болуп, жолдор жаман болуп атат, мындай жакын жакын кылып тартканга туура келип атат. Бул жерде кызыл түстө Nissan X-Trail автоунаасы, 230 000 километр жүргөн, жылы 2002, 2,5 механика, баасы 4200, 4800 доллар. Мотору привозной, жаңы басылган, эске алып коесуздар. 4800 доллар дейт. Кузову жакшы экен, 2,5. Азыр ээсинен дагы бир сурап коелу, боло турган баасы канча болот? Боло турган баасы канча болот экен? 4,5 берем. 4,5, 4500 долларга берем дейт. Бизде кийинки автоунаа дагы бир Гольф 3, 94, 1,6, 150 000 сом. Номери 704 55 46 21. 1,6 объемдо, дөңгөлөктөрү кышкы экен. Болуш баасы канча болот? Боло турган баасы 140 000 деп, 140 000 сом, 1,6 объем. Бул жерде көк түстө С4 турат, артына дагы жазып коюптур, 91-жылкы, 2 объем моно, отличный состояние дейт. Номери азыр мен көрсөтөм: 0700 30 18 30 деген номерде турат. Nissan Skyline автоунаасы сатылбайт окшойт. Андан кийинки бул жерде жакшы абалда Mercedes 210 автоунаасы турат. Жылы 2000, көлөмү 3,2 автомат, расход 10,12 дейт. Кагаз кичине өйдөрөөк коесузбу, ака? Номери 707 59 97 81. Баасы канча болду, байке? Байке, баасы канча болду? 5,5. 5,5 дейт. 5,5 миң доллар дейт. Бир артынан көрүп коелу, отуруштары кожа экен. Кара түстө кожа. 3,2 объем Мерседес, жакшы абалда, 5,5 миң доллар дейт. Бул жакта ушул старушка Мерседес 124, жашыл түстө, 88-жылкы, 2 объем, срочно дейт. Обмен бар экен, 110 000 сом дейт. Номери 709 66 59 98 деген номерде. Көрсөтүүнү улантабыз, достор. Бул жерде ВАЗ 2103, 81-жылкы, 1,5, 65 000 сом дейт. Договор сүйлөшсө болот дейт. Номери 556 742 742 дейт. 65 000 сом. Lexus экен. Бул стептин объявлениясы жок экен, сатылбайт окшойт, кагазы. Биякта бар экен, мына четте. 2001-жылкы, 2 объем газ бензин. Номери 0220 559 144 деген номерде. Бирок баасы жазбай коюптур, договорный дейт. Бул жакта дагы бир жакшы абалда 210 Mercedes. Кайсы объемдо болду экен, көрөлүчү. Бул дагы 3,2 дизель экен, Седай. 2002-жылкы, баасы 6000 доллар. Номери 0700 35 95 68 деген номерде. Биз эми бул жактагы жолдун четиндеги унааларды көрсөтөбүз. Мына жер азыр өтө ылай экен. Мен унаалардын алдынан мындай кесип барып тартам, жакын кылып. Одиссей 98-жылкы, 2,3, 250 000 сом. Номери 708 47 54 05. Бул жерде 2114, жашыл түстө, 2006 жылкы, 1.6, 120 000 сом. Номери 0709 67 35 90 дейт. 120 000 сом. Ушунун жанында Россиядан келген семерка. Болгон баасы жазып коюптур, 80 000 сом, сүйлөшөбүз дейт. 2005 жылкы, объем жазбаптыр. Мына жерди карасаңыздар, өтө ылай болуп атат азыр. Тартканга кыйынчылык жараткан учуру. 705 78 73 86 деген номерде турат. Өтө ылай болуп атат мына жерлер. Кутум азыр чөгүп кетиши дагы мүмкүн. Дагы бир степ чыкты. Мына астында юбкалары дагы бар экен. 98 жылкы, эки объем, 4600 доллар. Мына ушул номери 708 01 05 83. Ютубка чыгат. Бишкек Кабар Ютуб. Бишкек Кабар. Бул жакта 220 000 километр жүргөн 98 жылкы, 1.8 Део Легенза автоунаасы 120 000 сом дейт. Номери 0700 20 63 61. Гольф 4 автоунаасы ак түстө, 96 жылкы, 1.8 механика. Номери 502 28 05 73. Ака, баасы канча болуп атат? 170 сурап атат. 170. Боло турган баасы канча? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Эмне жумуш бар, ака? Төрт дөңгөлөк, зимний салыш керек, антифриз куюш керек болду, айдаш керек. Только айдаш керек. Бензин куюш керек, айдаш керек. Бензин куюш керек, айдаш керек. Төрт дөңгөлөк, дөңгөлөгүн слабыйраак да, так. Зимний саласың эми, барып иш керек. Ооба да. Азыр жайкыда турбайбы, а? Иә. Азыр жайкы дөңгөлөктөрдө турабы? Азыр жайкы дөңгөлөк, эми уже дөңгөлөктөр шай кетип калды да. Дөңгөлөк саласың, антифриз куясың, болду деп. Башка жумуш жок. Баасын сүйлөшөбүз дейт, дөңгөлөктөрүн алмаштырыш керек экен, антифриз куюш керек, бензин куюш керек, айдаш керек дейт. Биз бул чыгарышты жыйынтыктайбыз. Азыр кечки базар дагы башталат. Базардын ичиндеги унааларды көрсөтүп улантабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар.